Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 9 июлда өлкөдөгү эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу кыргызстандыктарга кайрылуу жасады. Кадырлуу калайык калкым, урматтуу мекендештерим, дүйнөлүү менен бирге биз да капыстан келген илдетке туш болдук. Тарыхыбыздагы кыйын учурду башыбыздан өткөрүп жатабыз. Бул апаат биздин элибизге да кайгы алып келди. Илдеттин кесепетинен ондогон мекендештерибизден айрылып калдык. Кыргыз мамлекетин өнүгүш үчүн өмүрүн арнап элим жеринде жашаган инсандарыбыз кайтыш болду. Каза болгондордун жаны бейиште болсун деп тилейбиз. Өз жакындарын жоготкон мекендештерибиздин аза кайгысын тең бөлүшөбүз. Дарыланып жаткан бейтаптарыбызга Кудай шыпасын берсин деп тилейбиз. Кадырлуу калайык жутум, азыр элдин саламаттыгы үчүн аеосуз күрөш болууда. Бул күрөштүн ийгилиги элдин биримдигинен көз каранды, ынтымак, тилектештик менен ар бирибиз жарандык жоопкерчиликти бийик сезсек, бул балени жеңебиз. Бүгүнкү күндүн баатырлары, дарыгерлерибиз өз өмүрүн тобокелге салып, көзгө көрүнбөгөн душман менен жанына аябай кармашып жатат. Алардын ак эмгегине таазим этип, терең ыраазычылык билдирем. Урматтуу кыргызстандыктар, адам өмүрү баарынан кымбат. Өлкө президент катары мен үчүн мындан өткөн ыйык да, бийик да түшүнүк жок. Ар бир жараныбыздын саламаттыгы мамлекеттик мааниге ээ. Жооптуу аткаминерлерден элдин саламаттыгы үчүн жан ыраа иштешин талап кылып жатам. Азыркы кырдаалдагы көйгөйлөрүн чечилиши жеке өзүмдүн, коопсуздук кеңештин көзөмөлүндө. Кайсы өлкө болбосун, элдин бийликке болгон талабы күчөдө. Бул табигый көрүнүш. Бизде да элдин талабы, кайсы бир маселелер боюнча нааразылыгы ачык айтылууда. Баарын көрүп, түшүнүп турам. Кемчиликтер аз эмес. Мен да сиздердей болуп, алардын тез чечилишин каалайм. Бул 30 жылдан берки топтолгон көйгөйлөр деп актанып отурууга, күнөөлөрдү издөөгө азыр убакыт жок. Ошондуктан тынбай иштеп жатабыз. Болгон аракет көрүлөт жана милдеттер аткарылат. Урматтуу элим, кадырлуу калкым, эл башына түшкөн азыркы оор сыноо ынтымагыбызды чындады. Ишкерлерибиз, ыктыярчылар, деги эле кайдыгер эмес мекендештерибиз жардамдарын көрсөтүүдө. Мындан ары да бекем ынтымакты, ширелген бириндикти, нукурат тилектештикти көрсөтөлү. Жоопкерчилик ар бирибизде, ар бир жаран өз үй бүлөсү балдары үчүн жоопкер. Менин жоопкерчилигим элимдин алдында. Сиздердин колдооңор менен бул кыйынчылыктарды жеңебиз. Мен сиздерге ишенем, урматтуу мекендештерим. Кыргызстанда коронавирус эпидемиясы башталгандан бери бир суткада бул илдет көп сандагы медицина кызматкерлерине жуккан алгачкы учур катталды. Коронавируска каршы республика ыкчам штаб кабарлаганда кечээден бери COVID-19 диагнозу 83 медкызматкерге коюлду. Алардын 22 Ош шаарында, 20 Бишкекте, Ош облусунда 12, Ысык Көл жана Жалал Абад облустарында 8, Баткен жана Чүй облустарында 5 жана Нарын облусунда 3 кызматкер кабылган. Соңку бир сутка ичинде ооруканада коронавирустан дарыланып жаткан медкызматкерлердин 10 айыгып үйүнө чыгарылды. Жалпысынан вирус 1370 дарыгерге жукту. Алардын 532 айыгып кетти. 5 кайтыш болду. Кыргызстан боюнча 200 жакын реаниматолог обсервацияда болгондуктан медкызматкерлердин жетишсиздиги байкалууда. Бул тууралуу саламаттык сактоо министрлигинин коомдук саламаттык сактоо башкармалынын башчысы Айнура Акматова брифингде билдирди. Анын айтымында социалдык тармакта медкызматкерлер, анын ичинен реаниматологдун жетишсиздиги айтылууда. Учурда эмгек өргүсүндө жүргөн медиктер жумушка тартылууда, дейт ал. Белле кетсек, азыркы тапта өлкөдө коронавирус жуктурган учурлардын саны 8847 жетти. Алардын ичинен 1370 медицина кызматкери, илдеттен 3058 жаран айыкса, коронавирус жуктурган 116 адам каза болду. Баткенде коронавирус деп диагноз коюлган адам ооруканадан качып кетип, эртеси үйүндө каза болду. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. 2 июлда 56 жаштагы эркек киши Бишкектен Баткенге келген.
дару анализе алынып, жыйынтыгында коронавирус анықталган. Бейтап инфекциялык ооруканага жаткырылган болчу. 6 июлдан 7-сине караган түнү ал киши ооруканадан үйүнө качып кеткен. Милиция менен дарыгерлер дару Бейтаптын артынан үйүнө барган. Ал ооруга ишенбейм деп больницага кайтууга такыр көнбөгөн. Дарыгерлер Бейтап үйдө дарыланса болот деп дары жазып кетишкен. Бирок ал 8 июлда каза болду деп айтылат милициянын маалыматында. Кыргызстандын мурдагы президенти Алмазбек Атамбаев дарыланып жаткан ооруканадан улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө абагына которулду. Бул тууралуу УКМКнын басмасөз катчысы Рахат Сулайманов билдирди. Алмазбек Атамбаевдин ден соолугу жакшы, бул боюнча атайын дарыгерлердин консилиуму өтүп, Атамбаевди тергөө абагына которуу чечими кабыл алынган. Ага ылайык Атамбаев УКМКнын тергөө абагына которулду. Рахат Сулаймановдун айтымында Алмазбек Атамбаев тергөө абагына бүгүн 9 июлда которулган. Саламаттыгына дарыгерлер күнү-түнү көз салып турушат. Атамбаевдин коронавирус аныкталган эмес. Коомдук саламаттык сактоо башкармасынын башчысы Айнура Ахматова элди дүрбөлөңгө түшпөгө чакырып, коркуу сезими иммунитетти түшүрө турганын айтты. Коркуу сезими адамдын организминен кортизол аттуу гормондун иштелип чыгуусун шарттайт. Анда углевод алмашуу токтоп калат да иммунитетти түшүрүп жиберет. Эгерде дене табыңызда көтөрүлүп жатса, дароо үй бүлөлүк дарыгерге кайрылгыла же 118 номерине чалгыла. Интернетте тарап жаткан дары-дармектер менен өз алдынча дарыланбай, антибиотикти дарыгердин көрсөтмөсү жок ичпеңиздер. Дексаметазон дарысында колдонбоңуздар деди Ахматова. Дары-дармек экспорттоого тыюу салынды. Бул тууралуу дары-дармек жана медициналык техника менен камсыздоо департаменти кабарлады. Анда алынган маалыматка ылайык, өлкөдөгү пандемиялык кырдаалга байланыштуу айрым дары-дармектерди чет өлкөлөргө экспорттоого тыюу салуу жөнүндө өкмөт токтом чыгарды. Зарыл дары-дармектердин жана медициналык жабдыктардын сыртка сатылбашын аталган департамент жана экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызмат көзөмөл кылат. Маалыматта айтылгандай, буйрукка баш ийбөө оор кылмыш болуп саналат. Кыргызстанда коронавирус инфекциясы жана өпкөнүн сезгениши күчөгөнүнө байланыштуу айрым дары-дармектер тартыш болуп, баалары эселеп кымбаттаган. Бул элди нааразы кылууда. Россияда COVID-19 айыктыра турган дагы бир коронавир деп аталган дарыны саламаттык сактоо министрлиги жактырды. Бул турасында РИА Новости жазды. Аны Эрфарм компаниясы иштеп чыккан. Ошентип коронавир COVID-19га каршы россиялык адистер иштеп чыккан 3-чү препарат болуп калды. Буга чейин 2 препарат пайда болгон. Коронавирдин стационар шартында кана пайдаланыларын айтышты. Ал кош бөлүүлөргө же боюна бүтүрүнү пландап жаткандарга, бала эмизгендерге, боору, бөйрөгү катуу ооругандарга болбойт. Мындан сырткары жашы жетелектерге да колдонбош керектиги айтылган. Оштун Карасу районундагы Баястан тойканасынын ээсине сотко чейинки өндүрүш иши ачылды. Бул тууралуу Ош облустук ички иштер башкармасынын маалымат катчысы Жеңиш Ашырбаев билдирди. Анын айтымында 7 июлда Фуркат айылында жайгашкан тойкананын чайканасында тушоо кесүү тою өткөн. Аталган факт кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, жоруктар жөнүндө кодекстин 127 беренесинин 1-чи бөлүмү чектөө иш чараларынын талаптарын бузуу боюнча ресторан ээсине сотко чейинки өндүрүш иши ачылган. Ал 40 жаштагы Жалал Абад облусунун тургуну. Аталган тойкана ээсине буга чейин 2 ирет эскертүү берилип, айыппул салынган жана ресторан 15 күнгө жабылган. Ага карабай ресторандын чайканасында тушоо кесүү тою өткөн деп айтылатын маалыматта. Өзгөчө абал учурунда Ош облусунун аймагында карантиндин талаптарын бузуу фактысы боюнча 37 иш сотко чейинки өндүрүшкө алынганы кошумчаланды. Өзбекстанда COVID-19 коронавирустук инфекциясын жуктургандардын саны 11259 адамга жетти. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, өлкөдө сутка ичинде коронавирусту жуктурган 421 учур катталган. Ал эми 249 бейтап илдеттен айыгып, ооруканадан чыгарылса, 4 бейтап кайтыш болгон. Өзбекстанда 10 июлдан 1 августка чейин карантиндик чектөөлөр катаалдайт. Жалал Абад облусунун Нокен районундагы жайлоодон 14 жаштагы өспүрүмдүн сөөгү табылды. Бул тууралуу Жалал Абад облустук ички иштер башкармасынын маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык, өспүрүм 24 июнда атасына насвай алып келүү үчүн эшеги минип үйдөн чыккан. Ошол боюнча дайынсыз кеткен. Аталган факты Нокен райондук ички иштер башкармасынын кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, милиция бөлүмдөрүнө багыттамалар берилген. Издөө иштерине райондук администрация, өзгөчө кырдаалдар министрлик,
милиция кызматкерлери, айылдаштары, туугандары тартылып, жыйынтыгында баланын сөөгүн малчылар 8 июлда табышкан. Алдын ала маалыматтарга караганда өспүрүм жолго чыкканда катуу жаанжап, коюу туман болгондуктан жолдон адашып, мөңгүгө кирип кетип каза болгон деп айтылат маалыматта. Күздө боло турчу парламенттик шайлоого 44 саясий партия катышаты бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясынан билдирди. Маалыматка ылайык партиялардын документтерин кабыл алуу 8 июль күнү соңуна чыкты. БШКга жалпы 44 саясий партия тиешелүү кагаздарын жиберген. Эске сала кетсек, президент Сооронбай Жээнбеков 3 июлда Жогорку Кеңештин депутаттарын шайлоону 4 октябрда өткөрүү тууралуу жарлыкка кол койгон.